Кыргыздар Борбордук Азиядагы байыркы түрк улуту. Бул тууралуу байыркы Кытай булактары тастыктайт. Чыгыш Теңир Тоо бабаларыбыздын байыркы доорлордогу бешиги. Хун өкүмдары Түмөн Теңир Куттун даңызалуу урпагы Бактук Теңир Кут биздин заманга чейинки 3-чү кылымдын аягында Ички Азияда ири көчмөн мамлекетин, улуу Хун дөөлөтүн түптөгөн. Бактук Теңир Кут биздин заманга чейинки 201-жылы байыркы кыргыз мамлекетин багындырган. Бул тууралуу кытайлык тарыхчы Сыма Цянь өзүнүн Ши-Ци тарыхтар жыйындысы эмгегинде жазып калтырган. Хун доору жалпы эле түрк калктарынын этностук, саясий, маданий орток башаты. Хун доорунун издери Огуз хан баяны жана Манас дастандарында камтылган. Ошол доордон тартып байыркы кыргыз тарыхы Ички Азия жана Теңир Тоо чөлкөмдөрүндөгү Хун, Усун, Динлин элдеринин тарыхы менен бир көөнө чынардын шактарындай эри шаркага өнүккөн. Байыркы Кытай тарыхчысы Бань Гунун Хоу Ханьшу Эрте Хань сулалесинин тарыхы эмгегинде кыргыздар биздин заманга чейинки 1-чи кылымдын ортосунда убактылуу болсо да өз мамлекетинин эгемендигин калыбына келтирген айтылат. Бул доордо байыркы кыргыздардын мекени Чыгыш Теңир Тоодогу Борохоро тоо кыркасында, азыркы Манас дарыясынын аймагында жайгашкан. Байыркы кыргыздар ошол доордо чыгыш менен батышты байланыштырган эл аралык улуу жибек жолунун таманында, 9 жолдун тоомунда соода алакаларын камсыз кылып, ошону менен бирге маданий көпүрөнү чыңдаган. Бабалардын карт тарыхы Түштүк Сибирдеги Энесай өрөөнүн, Алтайды, Орхон, Кыргыз Нор, Ордос аймактарында камтыйт. 6-чы кылымдан тартып өз эгемен мамлекетин Энесай өрөөнүндө калыбына келтирген кыргыздардын улуу түрк кагандыгын жана башка кагандыктарды негиздеген Ички Азиялык түрктөр менен өз ара тыгыз алакасы 6-8-чи кылымдарга таандык жазма жана археологиялык эстеликтерде өзгөчө таасын чагылдырылган. Улуу түрк кагандыгын түптөгөн Бумун кагандын бабалары эскерилген байыркы уламышта көктүрктөрдүн бөрү энеден туулган аталаш бабаларынын бири катары кыргыздар да саналып өтөт. Демек, улуу түрк кагандыгынын башкаруучу сулалеси Энесай кыргыз кагандыгынын өкүмдарларын өз бир туугандары, тактап айтканда, мамлекет башкарууга укугу бар тең ата династия катары санаган. 6-9 кылымдарда түрк кагандыктары менен кыргыз кагандыгынын орток байлыгы руна сымал жазма болгон. Бул улуттук жазма Энесай кыргыз кагандыгында 12-чи кылымга чейин колдонулган. Бул жазмада 7-чи кылымдын акырынан 711 жылдын кышына чейин Энесайды бийлеген чыгаан кыргыз каганы Барсбекта даңазаланган. Ага арнап кошоктор кошулган. Кыргызстандын Талас, Ысык көл, Кочкор өрөөндөрүндө да руна сымал жазмалар сакталган. Мындан 1170-тен ашуун жылдар илгери Энесай кыргыздары Ички Азиядагы тарых сахнасына залкар көчмөн мамлекетин алып келген. Алар негиздеген улуу кыргыз каганаты 840-жылдардан болжол менен 925-жылга чейинки аралыкта Энесай, Алтай, Орхон, Батыш Ордос, Лобнорду жана Чыгыш Теңир Тоонун бөлүгүн бириктирген ири аймакты көзөмөлдөгөн. Бул доордон калган бай археологиялык эстеликтер Байкалдан Энесайга, Алтайга жана Ички Теңир Тоого чейинки ири чөлкөмдөрдөн табылган. Улуу кыргыз кагандыгынын бир таасын эстелиги азыркы түндүк Монголиянын Суджейин даван жергесинде табылган таштагы кыргыз тилиндеги руна сымал жазма. Аны 1900-жылы фин тектүү швед лимпозу жана элчиси Густав Джон Рамстед тапкан. Ташка чегилген жазмада Ички Азияга карай жортуулукка катышкан бир кыргыз кол башчысы «Мен кыргыз уулумун» деп өзүнүн этностук кимдигин таасын жарыялаган. Дал ушул доордо орусиялык академик Василий Вильгельм Бартольд улуу кыргыз дөөлөтү Кыргызское великодержавие деп атаган. Ал эми Сибирдик заманбап орус археологу профессор Юлий Худяков ушул доордо Энесай кыргыздарынын тарыхынын жылдызга кол сермеген сааты деп баалаган. Улуу кыргыз каганаты узакка созулбастан 3 муундан өтүп өтпөй ыдырап кетсе да, түрк этносторунун күч алышы, маданий алакалары жана Евразиядагы журт которушу үчүн бул мамлекеттин таасири зор болгон. 9-чы кылымдын ортосунан 10-чы кылымдын ортосуна чейинки мезгилде улуу кыргыз каганатынын түптөлүшүнүн жана ыдырашынын натыйжасында түрк калктарынын Евразиядагы кезектеги улуу көчү орун алган.
Оғыз тектүү беченектер 9 кылымдын акырында Батыш Казакстан талааларынан Эдилге жана Крымга жылып, аларды батышка сүргөн кыпчактар 11 кылымда Днепр, Дунай дарыяларынын өрөөндөрүнө чейин жеткен. Бир катар Оғыз уруулары 10-11 кылымдарда ортоңку чыгышка, Кавказга, андан соң Анатолиянын чыгышына бир нече кылымдык улуу көчүн уланткан. Энесай кыргыздарынын бир тобу мекенинде түштүк Сибирде калып, калгандары Ордос, Кыргыз Нор, Лоп-Нор, Тарбагатай, Теңир Тоо аймактарына сүңгүп кетип, ар кыл журттарда байырлап калышкан. Карахандар кагандыгы доорунан тартып, кыргыздардын батыш бөлүгү ислам динине өтө баштаган. Арине Теңир Тоодогу мусулман кыргыздардын салтында азырда улуу кыргыз каганаты доорундагы исламга чейинки диний ишенимдер системасынын теңирчиликтин издери сакталып калган. Манас дастанында Айкөл хан жана Залкар колбашчы Манастын улут жана мамлекет чыңдоодогу ишмердиги кулаалы таптап куш кылды, курама жыйып журт кылды деген саптарда сыпатталат. Чынында да Ички Азиядагы кыргыз каганаты маалында жана ал ыдырагандан кийинки доорлордо Оғыз, Түргөш, Кыпчак, Чигил, Уйгур, Карлук сыяктуу башка түрк элдеринен тышкары Кара Кытай, Монгол, Ойрот жана башка калктардын өкүлдөрү да кыргыз улутуна жуурулушкан. Азыркы таптада кыргыз улуту ата журтташ башка этностордун өкүлдөрүнүн салымдары менен дагы өз мамлекетин жана маданиятын байытып келет. 1990 жылы 15 декабрда Кыргызстан өз эгемендиги тууралуу декларацияны кабыл алды. Ал эми 1991 жылдын 31 августунда Борбордук Азияда биринчи болуп мамлекеттик көз каранды эместигин жарыялады. 2010 жылдагы экинчи элдик инкылаптын жана конституциялык реформанын натыйжасында Кыргызстан парламенттик демократияга карай ишенимдүү багыт алды. Постсоветтик Кыргызстанда кыргыз элинин маданиятынын жана кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн байыркы жана орто кылымдардагы башаттары калыс жана аар тараптуу иликтенип келет. Бүгүнкү Кыргызстанда Манас дастанынын шарттуу 1000 жылдыгы, Ош шаарынын 3000 жылдыгы жана кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн 2200 жылдыгы белгиленди. Мурдагы совет доорунда, асыресе 1980 жылдары кыргыз каганатынын тарыхын кыргыз элинин тарыхынын ажырагыс бир бөлүгү катары кароого ошол кездеги Кыргызстандагы коммунисттик режим тарабынан расмий тыюу салынып келгени маалым. Ал эми Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаевдин 2012 жылдын 27 январындагы Кыргызстан элинин тарыхый жана маданий мурастарын окуп үйрөнүүнү тереңдетүү жана атуулдук патриотизмди калыптандыруу боюнча чаралар жөнүндө жардыгына ылайык Ички Азиядагы улуу кыргыз кагандыгынын 1170 жылдыгына арналган ар кыл эл аралык жана жумурияттык илимий жыйындар, симпозиумдар, семинарлар жана талкуулар 2012-2013 жылдары Бишкек, Ош, Жалал Абад, Нарын, Талас жана башка шаарларда өткөрүлдү. Энесай кыргыз каганатын жана анын кеңири мейкиндиктеги улантылышы болгон Ички Азиядагы улуу кыргыз кагандыгын түптөгөн бабаларыбыздын тарыхый салымдары азыркы тапта Кыргызстандын бардык окуу китептеринде, энциклопедияларында жана басылмаларында ачык жарыяланууда. Бул доорлорго жана Манас дастанын иликтөөгө байланыштуу илимий изилдөөлөр Орусия, Кытай, Түркия, Казакстан, Өзбекстан, Монголия, АКШ, Германия, Венгрия, Улуу Британия сыяктуу өлкөлөрдөгү археологдор, булак таануучулар, түркологдор, дастан таануучулар жана башка илимпоздор менен тыгыз илимий кызматташтыкта жүргүзүлүп келет. Эл жерибиздин көөнө тарыхын жана маданий мурасын ар тараптуу, калыс жана терең иликтөө жана калайыкка кеңири жайытуу заманбап айдыңдарыбыздын, окумуштууларыбыздын жана педагогдорубуздун сыймыктуу парызы.